Экен, э? Бирөөңөр суроо бергиле, анан ошого жараша жооп берсин. Бирден суроо бергилечи, мындай ызылдап айтчы. Запчасть боюнча водительге ошо бөлүнбөй атат. Эме, профсоюзду чакырбайсың, профсоюзду. Путевка бар экен го, угуп атабыз. Айына канча кетет оңдоо үчүн? 4 миллион кетет. 6 айдан бери оңдолбой атыптыр, эмне үчүн? Биз барып Оңдолбогон машиналар бар. Турбайбы машиналар? Бизди кыйнап атпайсыңарбы, туруш керек. Мына бул жерде турбайбы? Первомайскийде тиги сапсарап турат 3 айдан бери. Россиядан келет. Катуу эле айтыңызчы, байке. Погрузчик. Катуураак айтыңызчы. Мага ушураак ойлобоңуз. Бир маздыкы насос келе атат Белоруссиядан. Эки мини маздардыкы Белоруссиядан келе атат. Анан Качандан бери? 6 айдан бери. 6 айдан бери турат. Тазалыкка тиешелүү канча оор жүк ташуучу машина бар? Анын канчасы иштеп турат, канчасы иштебей турат? 171 иштейт, условно баары эле иштейт. Баары иштебейт. Иштебейт. Ону бузук. Э, булар арзанын издеп жүрө берет, запчасть алып бербейт. Запчасть алып берет. 10 күндө сынат, кайра эле сиз кечээ эле заказ бербедиң беле дейт. Трактордун эки Көз карап турат, запчасть көз карап. Көз карап берет. Бирөө мотор менен турат, эки мотор менен. Жок, эми бири бирине шылтабагыла. Кое тургула. Жооп бере турган бул киши, ушул киши жооп берсин. Мен өзүм сурайм, мен снабженецмин. Вот у меня лично вопрос да. Вот сиз точно чечип бересиз бул вопросту. Эмне үчүн биз, мисалы үчүн, запчасть келет, мен ага катышпайм, акт приемкиде мен жокмун. Даже кийин процентовка болгондо мен мурун кол койчумун, кол койчумун, я сейчас не расписываюсь. Почему? Эмнеге? Кантип өтүп атат ошол кагаздар? Мне интересно по себе. Кантип сиз билбейсиз, Базарбай байке? Кантип беттен эми? Кудайдан орозодо кудайдан коркуңузчу, эркекче эле эми. Мен да орозомун, мындай калп айтпай сүйлөчү, братан. Жо, жаман, прям уже жанды кейитип атасың, эй. Чындыкты айт да. Э, чындык кыска. А жөн эле жедирип атат ошо. Ошондон бери жедиргени жедирди. Уже ошондо мен уже жарым жылдан бери менин колум жок, өтүп атат. Еще мэрияда кантип аны кабыл алып атат, мен билбейм. Потому что Эмне үчүн бузулуп атат? Поставщиктер доставка кылат, процедурасы ошондой. Жок, Кол койчумун, жок. кол койбой калдым. Кол койгон бухгалтерияда мен мага тиешелүү. Жок, сиз алдап атпайсызбы мени? Сиз директорго кирип, Рахатты ошол жактан алдырып салып атасыз. Алдыр, мен деген бар, мен директор. Эй, сиздин суранычыңыз боюнча тигил алып атат. Атайын мени коштуртпаш үчүн ошол жака. Эми мен калп айтып эмне кылам? Мага эмне керек ал? Коер, мага эмне, кандай айырмасы, коер. Э, Жамал байке, мына бул балабыз чындыкты айтып атат. Булар, сиз кеттиңиз, булар кысым кыла баштайт эми. Жоготуш керек, мынтиш керек. Азап келген. Э, балдар, туурабы? Кысым болобу? Жок, дополнение, вот к нему вопросу. Главный инженерге давай сурооңорду бергилечи. Күнөөсүн мойнуна коюп бергиле. Ой, угуп тургула. Ой, угуп тургула. Эй, акырбайсың. Э, угуп турбайсыңарбы? Коркпогула, коркпогула. Коркпогула, мен айтып Байке, мындай азырчы. Мына главный инженер келбеди. Бияктан чыгып сүйлөгөн водительчи эртең жумуштан кетет. Бардыгы ошондон эле коркуп сүйлөбөй жатат. Кетет, сиз келбейсиз, байке. Булар кысым көрсөтөт. Эртең мен бир водитель кетсе, могул заявлениясын мен алам, чыгып туруп. Мына эркекче айтып кетечи. Эркекче ошондой. Кысым болот. Мен мойнуна коюп бергиле деп атпайм, күнөөсүн чыгып коюп бербейсиңби? Кеп деген директорду алып атат. Э, главный инженерди сураган эмне? Кеп директорду алып алат. Мен бул жерде поста бар. Поста керек.